بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي نور قلوبنا بتلاوة القرآن والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل عبادة أمتي قراءة القرآن. Бүткүл аламдардын жаратуучусу болгон Аллах Тааланын затына чексиз мактоолор болсун жана анын элчиси сүйүктүү пайгамбары Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга салам жана салаваттар болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өзүнүн куттуу хадисинде айтат: "Менин үммөтүмдүн ибадаттарынын эң жакшысы Кур'ани Каримди тилават кылуу, Куранды окуу" дейт. Аллах Таала сиз менен бизге өзүнүн өтө чоң жакшылыгы менен, берешендүүлүгү менен ушул китепти Куранды берген. Бүгүн биз бул таалимибизде ошол Кур'ани Каримдеги бир канча терминдердин маанилери, максаты туурасында айтып өтөбүз. Эң алгач ошол терминдерге чейин Кур'ани Карим деген, Кур'ан деген сөздүн өзү менен тааныша турган болсок, Кур'ан деген сөз макруун, окулган деген маанини берет. Тактап айтканда, дүйнө жүзүндө эң көп окулган китеп бул Аллахтын ыйык сөзү Кур'ан экен. Куранчалык дүйнөдө көп окулган китеп жок. Курандын бир аятын жаттап, бир сүрөсүн жаттап, ошону 10 жолу окуңуз, 20 жолу окуңуз, 100 жолу окуңуз, 1000 жолу окуңуз, керек болсо өмүр бою окуңуз, эч качан тажабайсыз да. Курандан башка дүйнөдө эч бир китеп жок, эч бир сөз жок. Сиз аны жаттап, өмүр бою окуп жүрсөңүз тажабай турган. 2 жолу же 3 жолу окуганда тажайсыз. А Куранды окуп эч качан тажабайт экенбиз. Жана Курандын дагы бир мааниси макрунун, жакындатылган. Тактап айтканда, Куранды көп окуган адам Аллах Таалага жакындайт экен. Мына эми ошол Курандагы бир канча сандар туурасында айта турган болсок, Куранда жалпысынан 30 пара бар. 20-20 беттен кылып 30га алымдар бөлүшкөн. Анын максаты Куранды жаттоо жана аны бир тартипте кайталоо жеңил болуусу үчүн алымдар ушинтип тартип түзүшкөн. Жана Кур'ани Каримде 60 хизип бар. Хизип деген бул Курандын жарым парасына жакыныраак бир бөлүкчө 4-5 беттен турган бөлүкчөнү хизип деп айтабыз. Ушундай Куранда 60 хизипке бөлүнөт Кур'ан. Хизипти билүүнүн пайдасы адам көпчүлүк учурда Кур'ан окуганда чоң шейхтерге алар хизип кылып бөлүштүрүп окутат. Качан Куранды тапшырган учурда. Ошондуктан Курандын хизиптери кайсыл жерден бүтөт, аны дагы билүү зарыл. Жана Кур'ани Карим бул 114 сүрөдөн турат. Сура деген сөздүн өзүнүн мааниси эмне? Суратул Мединати хаитуха. Шаарды курчап турган чепти сура деп айтат арабтар. Кандай эле ошол чеп шаардын ичиндеги бардык нерселерди сактап, курчап, коргоп тургандай, Кур'ани Каримдин ар бир сүрөсү өзүнүн ичиндеги мазмундарды, маанилерди, илимдердин бардыгын камтып, курчап турат. Ошого сура деп аталып калган. Жана Кур'ани Каримде 6236 аят бар. Аят деген сөздүн сөздүк мааниси бул белги. Ал эми анын терминдик мааниси туурасында алымдар түрдүү ойлорун айтышкан. Ошолордун бирөөсү вакила ликулли жумлатин тадуллу аля хукмин ая. Кур'ани Каримдеги ар бир өкүмгө, шариаттын кайсы бир өкүмүнө далалат кылган бөлүктү, сүйлөмдү биз аят деп айтат экенбиз. Мына ушундай Куранда 6236 аят бар. Жана Кур'ани Каримде 77437 сөз бар экен. Ал эми Курандын ичинде канча тамга бар болсо десек, анын ичинде 323671 тамга бар экен. Жана Кур'ан 53243 фатхадан турат. Фатха деген бул тамгалардын үстүнө түз сызыкча коюлат. Ал кыргыз тилиндеги үндү А тыбышын билдирет. Ал эми Кур'ани Каримде домманын саны болсо 8804 домма бар экен. Домма деген бул тамганын үстүнө кичинекей ваудун сүрөтүндө коюлуп,
Ал тамганын үндү у тыбышында окшош окулушун билдирет. Жана Кур'ан-ы Керимде 39.582 касра бар. Касра деген ал Кур'андагы тамгалардын астына кыйгач болуп коюлуучу белги, ал болсо кыргыз тилиндеги үндү и тыбышын билдирет. Жана Кур'ан-ы Керимде болсо 1.025.030 чекит бар экен. Мындан башка дагы Куранды изилдей турган болсо, Курандын ичинде көптөгөн илимдер бар. Куран бул ушундай бир китеп. Куран өзүнө чейин канча китептер түшкөн болсо, ошол китептердеги илимдерди жана кыяматка чейин канча илим келсе, ошол илимдердин баардыгын өз ичине камтып алат. Анын ар бир сөзүндө, ар бир аятында, жада калса ар бир чекитинде Аллах Таала көптөгөн илимдерди катып койгон, сырларды. Ошон үчүн сиз менен биз аны окуп үйрөнүүгө аракет жасашыбыз керек. Бул тууралуу Абдулла бин Мас'уд радыйаллаху анху бир күнү адамдарга мындай деп насаат кылды. Кур'ан бул Аллахтын дасторкону. Андан канча кааласаңар жегиле, андан пайдалангыла дейт. Кур'ан бул Аллахтын бекем жиби. Аны силер бекем кармана турган болсоңор, адашуудан сак болосуңар дейт. Жана Кур'ан бул ачыктан ачык нур. Ошол нурду Кур'анды алсаңар силер, анда караңгылыктан сак болосуңар. Кабырда дагы нур болот сизге, акыретте дагы ушул Кур'ан сиз үчүн нур болот, жол көрсөтөт экен. Бул дүйнөдө да албетте. Жана Кур'ан бул шифа. Ал ар бир ооруну кетирет. Аллах Таала Кур'андын көптөгөн аяттарында Кур'анды биз момундар үчүн шифа кылып түшүрдүк деп баяндаган. Жана Кур'ан бул нажат, кутулуу экен. Ошондуктан аны силер көпкө окуп, ага амал кылууга аракет жасагыла. Силер болсо акыреттин азабынан кутуласыңар дейт Абдулла радыйаллаху анху. Жана Кур'ан бул бүткүл илимдердин казынасы. Ал казынаны канча изилдесеңер дагы, ал эч качан түгөнбөйт дейт. Мусулмандардын ийгилиги, бактылуулукка жетүүсү ушул Кур'анды колдоруна алып, аны жаттоо менен, ага амал кылуу менен башталган экен. Буга сахабалардын жашоосу бизге далил. Сахаба радыйаллаху анхумдар, арабтар башында канчалык даражада элеле, кандай төмөндө, дин жок эле, илим жок эле, караңгылык каптаган бүткүл аламды Аллах Таала пайгамбарыбызды жиберди ыйык Кур'ан-ы Карим менен. Сахабалар ушул Кур'анды үйрөндү, ага амал жасашты, башкаларга жеткиришти. Аларды Аллах Таала кыяматка чейинки адамдардын баардыгына үлгү кылды. Баардык адамдарга уссас кылып койду да. Ошондой эле тарыхты карай турган болсок, канчалык чоң-чоң мусулман өлкөлөрдүн төмөндөөсү Кур'анды таштоо менен башталган экен. Кур'анды үйрөнбөй коюу, Кур'анга амал жасабай коюу, Кур'анды динди жашоолорунан чыгаруу менен, шүгүрсүздүк кылуу менен мусулмандардын төмөндөөсү кор болуусу башталган да. Буга Аллах Тааланын Фусила сүрөсүндөгү аяты дагы далил. А'удhu billahi minash-shaytanir rajim. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. Кафырлардын чоңдору башкаларга айтат экен: силер Кур'ан-ы Каримди укпагыла. Ал окулган жерлерде силер ызычуу чыгаргыла. Силер жеңишке жетүүңөр үчүн. Силер мусулмандарды жеңип алууңар үчүн ызычуу чыгаргыла деп айтат экен. Бул аяттын тафсиринде Абдулла бин Аббас радыйаллаху анху айтат: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Меккеде адамдарга Кур'ан окуп берип жаткан учурда Абу Жахл, Аллахтын каргышы болсун, ошол Абу Жахл адамдарды, мушриктерди жиберет экен. Силер барып, Мухаммад пайгамбар Кур'ан окуп жаткан жерге барып ызычуу кылгыла, үнүңөрдү бийик чыгарып, ар кандай сөздөрдү айтып ызычуу чыгаргыла. Адамдар ал окуп жаткан нерсени түшүнбөй калсын. Адамдар андан пайда ала албай калсын деп, ошол максатта кафырларды жиберет экен да. Эми бул аяттан ала турган сабак, урматтуу туугандар, сиз менен биздин ийгилигибиз, жеңишибиз бул Кур'ан-ы Каримди үйрөнүү менен, ага өзүбүздүн жашообузду ылайык кылып, Кур'анга амал кылып жашоо менен биздин дүйнө жана акыретте ийгилигибиз турат экен туугандар. Ал эми эгер ага амал кылбасак, Кур'анды жашообуздан чыгара турган болсок, анда Аллах Таала кафырларды мусулмандарга үстөм кылып коет экен. Жана да бул аяттан ала турган сабак, качан Кур'ан-ы Карим окулган учурда аны кунт кой угуш керек экен. Ал жерде ызычуу кылуу,
Al bul kafirlardın adatı болот экен да. Аятта ачык келип жатат. Жана да Аллах Таала А'раф сүрөсүнүн аягында өкүм берип жатат: "Ва иза кури'ал Кур'ану фастами'у лаху ва анситу ла'аллакум турхамун." Качан Кур'ан окулган учурда силер ага кунт коюп уккула дейт. Бардык нерседен бошоп, оюңуз менен, фикириңиз менен ошол окулуп жаткан Кур'анга толук кунт коюуга турган болсок, Аллахтын мээрими, райымы сиз менен бизге болот экен. Аллахтын жардамы сиз менен биз менен бирге болот экен да. Аллах Таала бардыгыбызга мына айтылган уккан нерселерге амал кылып, Кур'андын терең-терең илимдеринен жетишүүгө насип кылсын.